Assalamu alaikum. Амансыздар урматтуу мекендештер. Жалпы Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу куруучулар, Апаловка аренда берип жүргөн байкелер, агалар, инилер, кандайсыздар? Бишкек шаарына Лев Толстой көчөсү 118-чи дарек, же болбосо Матыев көчөсү 17-чи дареке Кореядан түзмө-түз мына ушундай Апаловкалар келе баштады. Бул жерде 3 вариантта туугандар. Жүрүңүздөр, жакыныраак барып көрсөтөйүн. Бүт комплектациясы бар экен. Мына кааласаңыздар бул варианты, бул Кореяда иштетилген, Кыргызстанда иштетиле элек варианты. Бүт таза иштеткенге болот. Бесира тазалап нетип, бирок кырылган, сырылган, кыскасы, бүт жактары түз иштеткенге жарактуу. Ушундай бул варианттары бар. Кааласаңыздар Кореяда иштетилип, кийин мына жыгачтары реставрация болгон, кээ бир темир жерлери түзүлгөн, кыскасы реставрация болгон, кайра оңдоп түзөөдөн өткөн варианты дагы бар. Кааласаңыздар Тего фирмасындагы эң сапаттуу жаңы, эч жерде колдонула элек, Кореядан заводдон чыккан бойдон мына ушундай Апаловкалар келе баштады. Көрүп турганыңыздардай бүт размер бар, жана сиздер издеп таппай жүргөн колоннанын размерлери дагы бар экен. Урматтуу мекендештер, 3 вариантта кааласаңыздар бу алыңыздар, кааласаңыздар реставрация, кааласаңыздар жаңы варианты. Мынакей брендтер да көнүп турат. Sonwen дейт, мынал бу варианттын бренди болсо, мына Playwood Vietnam деген фирманыкы экен. Кыскасы эми сиздер жаңын да ала аласыздар, реставрацияны да ала аласыздар, бушный да ала аласыздар. Баалары бөлөк бөлөк, любой размер, кыскасы любой комплект алып берет. Кээ бирки усталар полный өзүнүн командасы менен мына ушундай Апаловкаларды алып, өздөрү ушундай фундаменттерди куюп берип жүргөн усталар да бар экен. Мына ошол усталар сыяктуу комплект алып алсаңыздар болот. Кааласаңыздар бир полный набор контейнер алып туруп, өзүңүздөр арендага берсеңиздер дагы болот экен. Кышын жазын дайым Кореядан үзгүлтүксүз келип турат экен. Сатып алганга эми сиздерде сонун вариант. Кыргызстандын любой бурчуна деди. Кааласаңыздар Лейлек, Баткен, любой жака, көл, нарын бар жокко, доставка, кыскасы отправка варианты бар экен. Сиздер өзүңүздөр машинаңыздарды жиберсеңиздер, жөнөтүп жиберет экен, же болбосо бул жактан машина таап салып жиберишет экен. Андан сырткары туугандар, мынабул шаблондору, Апаловканын ичинен кете турган шаблондору 15 сантиметрден баштап, эң чоңу 80 сантиметрге чейинки бардык шаблондор бар. Бул дагы бир жука варианты болот экен, бир калың варианты, экөө тең бар дейт. Бул жерде мынакей мыктары клин деп коет экен. Мына ушул эмелердин ичине өткөргөндө, кыскасы Апаловканын токуй турган мыктары. Бунун деле калың варианты, мынакей калыңы азыр жаңы дагы, мынакей жанында 3 контейнер турат, ачыла эле экен. Кыскасы клиндин дагы 2 варианты бар, жукасы дагы, калыңы дагы. Жүрсөңүздөр мен силерге бир сыйра контейнерди көрсөтөйүн. Мынакей бул варианттар турат, мынакей көрдүңүздөр мына. Мурда иштетилген. Бул жакта мынакей үстүндө жаңы варианттары турат. Реставрация, бул кыскасы бүт түрү бар экен. Мына уголокторду караңыздар, мына узуну бир 3 метрге чейинки чоң уголокторуна чейин, кыскасы бардык шаймандары бар экен. Наружный уголок, внутренний уголок баары бар. Туугандар, заказ берип сиздер любой областтан дагы чакыртып алсаңыздар болот, баалары келишим түрдө. Кааласаңыздар 10 штук десеңиздер 10 штук, 20 десеңиздер 20, любой штукта сата берет экен. Мындан сырткары эгерде сиздер иштейбиз десеңиздер, Апаловка алдыртып заказ берип иштейбиз десеңиздер дагы мына ушул номерге чал байлансаңыздар болот. Кыскасы Кореядан сиздерге каалаган количество дагы Апаловкаларды алып келип берет экен. Мынакей бул жакта дагы толо болуп тизилип турат. Карасаңыздар бул жерде эми азыр реставрациялар турат экен, ичинде толо жаңы, наркка аркасында жаңылар дагы турат. Бул жерде мына 3 контейнерди дагы азыр ачыла элек, бузула элек Апаловкалар турат экен. Заказ берем десеңиздер Кореядан түзмө түз алдырсаңыздар болот. Бир контейнер, жарым контейнер, каалаган штугуңуздарды, каалаган размериңиздерди дагы берип алдырсаңыздар болот экен туугандар. Мен эми силерге эсин айткан маалыматтарын толук айтып түшүндүрүп атам. Жаңыларынын баасы бөлөк экен, реставрациянын баасы бөлөк, буунун баасы бөлөк. Эми келип өзүңүздөр складка келип тандап, өзүңүздөргө керектүү размерлерди алып кетсеңиздер да болот. Мисалы мына жерде 60 турат, бул жагы 1.20, мына жерде болсо мынакей 25-тик турат, 1.20га 25, 30га 1.20-лыктар турат, 40га 1.20-лыктар турат. Кыскасы любой колонна, фундамент, бетон, любой жумушка иштеткенге мына ушундай сонун Кореянын Апаловкалары келиптир. Бааларыны телефон номерлерден чалып өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар. Мына бул жакта бүт шаблондору, уголок наружный, баягындай кошула турган немелери, кыскасы стройка керектүү, мына ушу Апаловка керектүү бардык шайманы бар экен. Бишкек шаары Лев Толстой көчөсү 118-дарек, же болбосо
Матеев көчөсү 17-чи дарека келесиздер. Матеев көчөсү өйдө да болуп калат. Киргениңиздер да сол тарапта. А эгер да Лев Толстойдон болсо, бул жактан Уста базары, Баткен базарынан эле күн батыш тарапка өтсөңүздөр, бул жактагы Баха көчөсүнө жетпей, бир светофор жетпей, сол тарапка бурулсаңыздар, Лев Толстой 118-чи дарек. Кирсеңиздер, мына ушул складтардын биринде турат экен. Контейнер ачылган. Бул байкелер негизи ушул Апаловка менен иштейт экен. Постоянно алып келип беребиз дейт. Анан өзүңүздөр келип каалагандай тандап алып кетсеңиздер болот. Арендага бергенге, же болбосом өзүңүздөр бир стройка кылганга, же болбосом ушундай бир бизнес кылам десеңиздер дагы, алып сатам десеңиздер дагы ушул байкелер менен байланыша бересиздер. Себеби Кореядан түзмө-түз өздөрү алып келет экен. Мынакей абалдар баары жакшы. Мына бул реставрациянын дагы ичин бир көрсөтүп коеюнчу. Мынакей бул 50-ге 120 турат мына. Бүт реставрациялары сонун болуп реставрация болгон. Көрдүңүздөрбү? Бул эми Кореяда өтө кордук көрбөйт булар билесиздер. Бул жаңы варианты Тего фирмасы. Тего фирмасыны жакшы билгендер эс айтат, бул Кореядагы эң күчтүү бренд. Кыскасы жыгачынын составы береза дейт. Эч кандай бир шишип кетип, же болбосо баягы размерин жоготуп, же баягы өңкүл-дөңкүл болуп кетпейт экен кыскасычы. Өтө сонун. Мына ушул корейский апаловкалар сатылат туугандар. Биздин TikTok баракчадан, Instagram баракчаларынан дагы катталып көрүп турсаңыздар болот. Эгер пайдалуу болгон болсо, мына ушул видеону туугандарга жөнөтүп коюңуздар. Алам дегендер болсо, балким группаларга таркатып койсоңуздар, мына ушул апаловкаларды алып калсаңыздар болот.